президент садыр жапаров социалдык баракчасында билдирүү калтырып анда франциянын париж шаарында өтүп жаткан олимпиада оюндарына катыша турчу кыргыз спортчуларына ийгилик каалады 33 үчүнчү жайкы олимпиада кыргыз спортчуларын ийгилик жылоолоп ата мекенине албан жеңиштер менен кайтсын эл аралык жайкы олимпиада оюндары дегенде баарыбыздын эсибизге эң алды оор атлетчи каныбек осмоналиев жөө күлүктөрүбүз сатымкул жуманазаров мария кулчуновалар эске түшөт өз мезгилинде сссрдин туусу менен чыгышса да кыргызстандын аты даңкталып кыргыз спорту дал ушул спортчулардан башатаалып канчалаган муундарга азыр да өрнөк болуп жалпы кыргызстандыктар спорт жаатында дал ушул инсандар менен сыймыктанып келебиз эгемендикке ээ болгон жылдары өлкө өз алдынча болгону менен тилчигүү жолунда бир топ кыйынчылыктарга кез спорт тармагына тиешелүү деңгээлде көңүл бура албаганыбыз белгилүү ошентсе да испанияда өткөн олимпиадада талант дүйшөбаев агабыздын алтын медалі кыргызды кудай колдоп кыз ырдаарып жогоруда аты аталган спортчулардын жолун улаган қашқайған белгісі десек болот андан кийинки олимпиада ойындарында бирде жеңіліп бирде жеңип олтуруп пекинде өткен олимпиадада Қанат бегалиев менен руслан Түменбаев балбан Еңілеревіз, чымыр қана күрөшүп күмүш коло медалдарды багындырышып кыргыз спортунун жылдызы қайрадан жанган эле Бақ бир келет бакпасаң кетет деген чын андан кийинки олимпиада оюндарына катышуу укугун алуу кыйынчылыкка турду бизге ийгилик жылмайбады урматтуу мекендештер ошентсе да кудайга миң мертебе шүгүрчүлүк ата бабаларыбыздын айкөл манас баатырдын беттегенин бербеген көктүгү урпактарга кан менен өтөт көрүнөт намыска жарап кыргыздын туусун бийик желбиреткен спортчуларыбыздын саны барган сайын арып барат кыргыз спортуна оомат эми келди ушул келген бактыбызды бапестеп багып алышыбыз керек түндүгүнөн күн нурлары чачыраган кызыл туубузду желбіретіп аттанган 16 алты спортчубузду жараткан жалгай көр 7 миллион элибиздин үмүт тилегин бере көр алла таала эгемен кыргызстандын атынан катышып жаткан эр азаматтарыбыз менен намыска бекем кыздарыбызга күч кубат берип ата мекенибиздин намысына жарата көр спортчуларыбыздын башына бак конуп ийгилик жылоолосун спортчуларыбыздын дүбүртү дүңгүрөп таш жарып жеңишке жетишсин кыргызстаныбыздын ооматы артсын алга кыргыз спортчулары деп жазды мамлекет башчысы